Нарындан Кытайга жылына 100 миң тоннадан көмүр экспортталат. Бул тууралуу президенттин өкүлчүлүгү билдирди. Маалыматка ылайык, каймакта инвестициялык форум өтүп, анын катышуучулары Меңбулак айыл өкмөтүнүн эмгекчил айылындагы Куртерек участкасына курула турган көмүр базасынын долбоору тааныштырылды. Бул жерде Теңиртоо Инвест жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан 9,5 гектар жер аянтына четелдик инвесторлор менен биргеликте көмүр базасы курулуп, Меңуштан тартылып келинген көмүр Кытай мамлекетине экспортолот деп айтылат маалыматта. Меңбулак айыл өкмөтүнүн башчысы билдиргендей, келишим 5 жылга түзүлгөн, курулуш жеңил конструкция менен курулуп, жылына 100 миң тонна көмүрдү экспорттоо пландалууда. Ошол эле учурда келишимге 500 тоннага чейин жергиликтүү калкты көмүр менен өз баасында жана аз камсыз болгон 50 үй бүлөнү көмүр менен акысыз камсыздоо каралган, деди ал.